Жак вообще кызып атат. Бетта Кубаныч ака уруп атыптыр, а? Лидер уруп атыптыр бери эле. Какага. Лидерлигин кылып атат. Жантырагыбыз куяйын. Жок, мен ичтим жана. Жана ичтим. Кубаныч ака, жаңылыктардан сүйлөп бериң эми, а? Бу Жалал Абадтан көрүп калдык го лидерди. Хорошо. Лала Палбандын үйүрүнөн. Азыр эле сүйлөштүм Лала менен. Клиент болуп жерге келген экен. Неге клиент болду? Беш адамга келген экен бир бээге клиент болуп. Кийин дагы биз келдик. Эки комнаталык квартира берип койгон беби? Охо, ошондой бээлер да барбы? Жаңы Билип бердим, ол кайсы экен. А? Ал дүйнөсү ошо карт күрөңгө барып такалат улар. Тамаша, тамаша. Карт күрөң азыр Эрмек палбан чаап атпайбы Жалал Абадта. Эмне кылды билбейм. Ошо карт күрөңгө барып такалышат. Келбейсиз, Толкун ака, отурбайсызбы, кичине отуруң. Жабас жерге. Эми баягы кызматтамын деп эле неме кылып албай, отуруп аралашып, ака. Өзү Эмне качтыңыз э? Сизге конок болуп келип калдык да, сизге сиз конок болуп барганда только сизди сүйлөтөт элек. Жакшы. Ушул жерде карт күрөң өзү беш баламдан чыккан. Азыр мына Камболот аканын караты деле ушул жерден чыккан. Камболот аканын каратынын ата теги болуп сарайдан чыккан. А, Сарайда. Мына жанараак деле тарттым. Сарай. Завод шер болгон экен. Ha, завод шер болгон. Бул жерде үй ушулар жүрсүн. Ал эми азыр квартирага алмаштырабыз деген бе. Бар. Азыр көрүнбөй калды биякта чыгып. Азыр чал деле тактап билип берди. Карт күрөңгө барып илешишет да улар. Ошол Түгү Алибай абамын күрөң атына барып илешет булардын каны. Ошон үчүн чыгып атат эми, болбосо эми эле жакшы ат коюп атат. Беге кардар Ләлә Палбан өзү келди. Өзү келди. Биз келгенбиз. Андан бир күн мурда Лала Палбан келген экен. Бул жерден эки бээ алып кеткен ал үч кулактанчы. Мен сага айтчым эле го, тагалар бар деп. Ооба. Алиги. Сен тарттык эле кулагын, о, мына ат өтө күчтүү, топту бузуп чыкты депчи. Ошол аттар да. Ошол аттардан келип эки бээ алып кетти. Бири менде жүрөт бир кулун. Ошонун энесин 200гө алды. Бир бээни 550 алды. Анан бул жерден дагы бир бээ алга ала баа кыла албай кеткен экен, анан сатылбайт деп коюптур. Аны келдим дагы мен тамашалашып эле айтып койгом, эже, бир квартира беребиз Бишкекте, бериң деп. Ах. Ал тамаша болуп калды да. Бербейм дедиби? Бербейм деп. Ана сага. Жакшы. Кулундарын кымбат сатат экен анын. Ошо азыр айылдан чыгып Мына. Ошол бээ эмне жерде жүрөт экен азыр? Беш бадамды алмаз деген. Беш бадамдан алмаз дегендин беси дейт. Короче, Бу алиги лидер андан бери карап жүрөт. качан кармалат, ака? Май, июндун 10дорунан кармайт, кудай кааласа, 10, 15. Ошол жерден эле качырып качырып туруп, андан кийин жанагындай актап атты кой берип туруп Жок. лидерди алып келе берет экенсиңер да. Ак тумшуктун, лидердин немелерин бүт жамбашка кошуп коет экен. Жамбаш бузбайт экен да. А, Ушундан болду. бери ошентип кошуп алып келет экен жайдыга. Өзү карап жүрө берет, бузбай. Токтогондан кийин тийбейт экен да, бузбайт экен. Эстип атат экен да. Токтолуп калган ал уже. Июндун 10дорунан келет экен да. Үйгө келип калат. Режимге кирет. Кирет, как положено. Тазаланып. Ака укалар бирден бээ алып келсе кандай болот бул жагы? Токтотуп берем деп. Болот да. Досум болот го, кечээ жетелеп барып ютубтан көрдүм да. Ошентип барыш керек да. Жетелеп барып калсам, токтотуп берем деп. Эмне дей алам? Сен камераны оң жактан жандырып алган болсоң, эмне дейм мен? Көнбөсөңүз, мына дейбиз да, адамдар ушундай ат кармагандан кийин деп. Сен айтсаң, биз сен жок дедик. Болду. Жетелеп башындап барсаң деле токтотуп берет. Бээ карай берейин анда, Карай баягы. бер. Жети атасы таза бээлерден. Келесиң. Көрөт. Рахмат, ака. Бээ койгондой эле болдук го. Кайра. Үйүңдө деле токтотуп берем, атты минип барып. Мына сага. Бөлөк экен. Жантыры. Менин Сенам. дүйнөсү баарынан алсаң, Сен элдин кызматында жүрөсүң, укам. Эл улусун. Сага дагы рахмат. Ошол кыргыздын жылкыларын дүйнөгө немеге таанытып, Орто Азияга. Жаман кетти го. Ака. Силер бар, биздин каналыбызды эл көрүп атат да. Ооба да. Мына бүгүн дагы. Вообще, мындайча айтканда, азыркы тил менен бомба эле болот экен да. Өтө кызык сөздөр болуп атат да. Бул жакта өзүнчө, онол жерде, нар жакта өзүнчө, вообще только Маршал. Вообще галя болуп атат азыр. Бул мындай да, Жантөрө. Эми биз деле укканыбызды айтабыз го. Эми көргөнүбүз мына 10-15 жылдын эс тартып, 10-15 жылдын 100 болуп калды эми көргөнүбүз. Көргөнүбүз ушу аттан, бардык аттан эле чөбүрбөйт экен да. Жарап жүргөн аттанчы. Ошо жарап жүргөн аттын кызынан чөбүрбөйт. Эң бир туура. Ген кызына өтүп кетет экен да. Жанагы Азыр Айырып койду. Мына ауыкта бир ака достору бар. Алибай бабанын бир ат баласы сатылган экен мына өйүздө. Ага бир бээ келип кошулат экен да. Кошулуп эркек тууйт экен. Кайра. Би жазган. Эркек тууп, ошонун уругуна тикон алып келип койгон экен. Ошо тикондун эгесине Келиң түгөл. кайын экен, ушундай экен да. Азыр ошонун ауыкка барсаң, бүт ошонун аттары тебелеп атат. Чуркап атат. Дагы чоңу дагы. Урук Алибай бабанын атынын неберелери болуп калган кыз. Нарактан тико келди. Экөө Баардыгы биригип тебелеп атат. Эми тан беришкен. Кыздан чыгып атат да мындайча айтканда. Эми азыр аттан чыгып атат дей турган болсокчу, Кыргызстанда ат батпай кетет. Ар бир аттан чыгып берген. Эмне деген? Ошон үчүн жакшы аттын кызын Адамдай эле дең, а? Жакшы аттын кызын коюп кулун алыш керек да. Туура. Жакшы. Мына ушундай көрүнүш. Эми бар нерсени көрсөтүп атабыз да, туурабы? Фантастика кылып жасаган жокпуз. Түгөл ака сүйлөп, о, келатканда кичине ырдабан берген акам. Немеге? Колокун ака ыраазычылык билдирип. Зор адам да. Зор. Жини келсе, чекеден сөгөм коет акам. Жинде тийбегиле. Калдым мен кымыз кылганыча. Же бээлерим туубайт десең, э? Анан кечээ эки бээ тууптур эми катарданчы. Өлбесин, бир болсо эми байлап, ушу бешине кымыз кылам. Хотя бы бир пилак болсо эми кымыз кылам. Анан эми көпчүлүк чалды. Мына меймандарым келет эле. Хотя бир чыныдан кымыз ичирейин аларга. Антпесем болот. Бербей отурасың. Сүттүү бээлерим туубай турат да азыр эми. Дагы бир үчөө төртөө калды. Алла ыраазы болсун. Эми башкасына, кудай кааласа, колдон келишинче болсо ийгиликке аракет кылабыз эми. Бул эми баш экен. Кудай кааласа, о жайлоодо улак болот го, ошондо дагы бир чыксак, а? А, болду, эч чатагы жок. Ал маалда уже кымыз көп болот экен да. Кудай кааласа, бээлердин баардыгы Сүттүү бээлер тууп. Асандар чыгып калат анда уже. Палван, сумсар дагы. Кана? Жолдо келип атты. Акылдосуңбу? Надыр. Надыр акач. Келет окшойт мен аны менен жерде муаннагы. Ал өлүп кетсин, о, эртең мененки сөзү жакты да мага. Колуңуз жылып алат десеңиз, не деди? Азыр эки жолу отжимание кылып коем деди. Азыр эки жолу отжимание кылып коюнчу деп. Мен эртең менен келип атып, о, кабаны көрсөтүп, кабаны таанытып аткан Надир деп койдум да. Бирок чынында азыр Надир аканы тааныбаган адам жок азыр. Ооба да, Надир аяктан келгенден кийин Надирге төрт бесин токтот, неме, төрт бесин токтотуп берем. Мына сага лидерден. Лидер менен ушундай деп сүйлөшүптүр. Анан алиги неме болуп аткан эмес, мына биздин али группа бар го. Анда неме болуп, Надирди тамашалашып атат деди окшойт жаңасы. Ооба, эми Тыңдап барат. Надир ака тамашалашып бар нерсе деп кое берет. Эми көпчүлүгү туура кабыл алат да. Лидерди жөн эле алып келип бир байлап коеюн үйгө деген жери бар да анын. Ооба, бирок токтот. Чындап токтотуп бересиз. Төрт токтотуп берет экен. Мына. Надырдын бээлери туй элеген дагы. Жакшы. Болуп калат экен да. Мына бул дагы табакалчы, ал деле ошого аракет кылып, а, сүйлөшүп, көңүлүңүздү алып, бере турганын берип, анан кийин токтотот да. Ана. Сага деле айттым го, Жантөрө ука, мен токтотуп берем дедим го. Болду, ака. Барганын көрүп, мага деле ушинтип жетелеп келсе керек. Кудай буйруса, барабыз, ака. Күтүп эле жүрөбүз го, бар жогу. Убакыт сааты менен. Болсо. Мындай да. Баардык ат менен оорубаса мунулар. Эми баягы андан көрө бир жерге барып, суунун боюнда деле эс алып деп. Эми азыр барды жок нерсени эми бар жогу бир эки адам чогулуп деле жеп кое турган нерсе го. Бүгүн бир майрам кылайык деп. Каяктанган адамдар келип атат, а, азыр. Мына азыр Тималар Бишкектен келди. Бишкектен. Ала Букадан, Оштон келатышат балдар. Ошо али о бирде айтып коюшту эле, ушу майда Толкун үйүнө чогулабыз деп. 5-май деп, 5-май дегенден өзүм кымыз таппай калсам болот. Бирок азыр мына жерде канча адам жүрөт, ар бири эки кеседен ичти, бирок Алла ыраазы болсун. Эми колдон Кымызыңыз да келишинче сонун болуптур. кымызды кылып, анан келип силер менен кошо куран окутуп, кымызды чыгардым да. Анан ажакеге айтып, куран окуп түшүрүп койгон деп, ал дагы жети токоч кылып келген экен. Куран чогуу түшүрүп. Аравандан келип калыптыр экен. Араван. Россия, эй, Россиядан келди. Айтканчы эң алып. Жок, ошо узактан келгендерди мындай чакырып, тааныштырып коюш керек эле да. Камерага түшкүсү келбейт экен ака. Эртең менен Бишкектен Тима келип калды ака, акасы менен Султан ака дагы бар. Азыр узакта онулар кимдер? Булар эми келатат да. Ошо. Так, бу жерде Акыл палбан келатат. Кумсардан, Чаткалданбы? Атам келатат. Табам бар. Равшан ака келатат. Равшан ака жана кара эме киргит. Касын алганбы? Ошо. Акыл палбан менен назимдашып атышат, эй, Жантөрө. Бу досум, бу боксер да бу. Чыныгы палбанды палбан деш керек. Например, мен Палбандын баласы. көзүм жетсе эми мен талапкер болбойм да ушул балага. Надир ака. Палбан бири бири сыйлаш. Надир акада дух бар экен да. Надырды жөн эле бир силкке эле болуп колуңуз болот. Сойуп коет дейсизби? Башман, жанагы жапас немелерге картошка терет элек да. Азыр дагы бир кызыйт экен да талкуу.